Аллахка сүйүктүү болгон үч улуу зикирди билесизби? Бул үч зикир: Субханаллах, Эльхамдулиллах, Аллаху акбар. Субханаллах — Аллах баардык кемчиликтерден таза. Эльхамдулиллах — баардык мактоо Аллахка таандык. Аллаху акбар — Аллах эң улуу. Бул зикирлер пайдалары: жүрөктү Аллахты эстөөгө багыттайт, ыйманды бекемдөөгө себеп болот, жүрөккө тынчтык жана сабыр берет, шүгүрчүлүк сезимин күчөтөт, Аллахтын жакшылыктарын эстеп жашоого үйрөтөт. Күн сайын бул зикирлерди айтып, Аллахты көп эстөөгө аракет кылыңыз. Аллахтын каалоосу менен жашооңузга береке жана жакшылык келүүсүнө себеп болушунан үмүт кылыңыз. Аллах жүрөгүбүздү зикир менен тирилтип, жашообузга береке берсин. Амин. Видеону сактап коюңуз жана жакындарыңыз менен бөлүшүңүз.